Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу 30 Адыр айылдык аймагында турабыз. 30 Адырдан тынчтыктан бир жакшы ат сатылат экен, сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат бар, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, тынчтыктан сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Тынчтык, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиң, ака. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз? Саламат, иштер жакшы. Ат сатууга коюлду буюрса. А. Аттын эми маалыматын береличи, Тынчтык. Канча жаштагы ат болду? Ат 5 жаш, эки асый. Эки асый, 5 жаш. Казыктар, туяктар таза, а? Таза, ака. Казыктар өтө күчтүү. Стойкалары мында тартайлы көрүүчүлөргө. Кабак өтө күчтүү экен, баш, э? Өтө күчтүү. Башкалары дагы. Бул эми породасы кандай болду? Өзүбүздүкү эле, Жалал Абадтан Тайбас деген аттын уругу. Тайбастын уругу. Ооба, ошонун прямой баласы деп мага сатышты. Жалал Абадтагы Тайбастын баласы деп сага ошондой деп келди. Ооба. Кличкасын кандай деп койдуң эми сен өзүң? Кличка койбодум, ака, мен. Кличка койбодуң, жерде ат эле. Жөн эле жерде качкан. Наракка бастырчы эми, мындай чаткаяктарын да көрөлү. Атты көрүп турасыздар, ат өтө куучумдуу, сындуу ат экен, жаныбар. Атка кызыксаңыздар, байланышасыздар. Өздөрү көрүп тургандай эле, жаныбар это курч нерсе окшойт, а? Курч окшойт, Тынчтык. Ака, өтө жеңил. Мындай токтотчу дагы, казыктарыны, кабактарыны бир жакшы кылып тартайлы. Тебеленген жерлери бар экен, э? Бар, а. Чабылып жүргөн атпы ошондо? Чабылып жүргөн ат, ака. Улагы тамай. Улагы тамай. А. Бою канча чыгат? Бою 1.60 менен 1.65тин ортосу, ака. 60, 60, 65, 65ке жетпейт, 60тан бийик. 60тан бийик, а. Чоң калган атта. Жебитиши, тээп тиштеп жаман Жок, өнөрлөрү жок, жок аттын. Колго жоошпу? Жакында келди үйүрдөн, бир 10 күн болуп калды. А, Көк бетеге арканда отам, а. Үйүрү дагы барбы? Үйүрү дагы бар, а. Ичирак кармалып калыптыр да. Бир скоросттарын көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө? Мына көрүп турасыздар, аттын скоросттарын көрүңүздөр. Ат жакта Тынчтык балбан менен байланышасыздар, жакшы аттар чабап жүрөт. Болду, Тынчтык. Ат курч экен, жаныбар, а? Жакшы, ака. Мынакей, аттын улагына дагы жооп бересиң буюрса. Улагына жооп. Мындай тегерек тартып коеюн. Эми бул Тайбастын уругу дедиң, Жалал Абадтан чыгыптыр дейм түбү, а? Аттан келген, а. Жок, күндөн күнгө туруп алдың, күндөн бул жака турсаң, мүмкүн болсо буяка көрүнбөй калат. Токтот эми, Тынчтык. Эми аттын баасын айтчы. Баасын 3800 койдум. 3800 доллар койдуң. Ооба. Кудай кааласа, сүйлөшүүлөр болот, а? Болот, ака. Номерлериңди айтып өтсөң. +996. +996. 700. 700 менен. 16. 16. 73 06. 73 06 номери менен байланышасыздар анда. Жолдарын бир көрсөтөйүн. Мына ылдый да көрсөтсөң, бул жак күн болуп калды да. Бир көрсөтүп кой. Мына аттын баасы айтылды, туугандар, броолорун дагы бир көрсөтүп коеюн деди. Атка кызыккандар байланыша бересиздер. Мына бурап бурап көрсөтүп берип атат. Болду, Тынчтык. Соодага береке берсин.